Эй, эй, Эржан, как ты, брат? Салам алейкум. Кандайсың? Эмне, таң атпай спортсмен болуп эле, өзүнчө эле пресска жетет, көлгө даярын атасың. Операторлор жаман странный болуп, бирок. Эмне, кечиктиң, эй? Э, брат, блин, уктап калыптырмын, доске. Анан 2 саат могу цепочкамды таппайм деп коюп туруп алыпчы. Көрсө, тиги эжешкам эмеге шернеге кийип барып келиптир да. Цепочкаң алтындан да. Эмне жаңылык мындай? Жаңылык жок. Что да, брат? Эй, жигит, канчаны тартасың? Эмне? Канчаны тартынасың? 15те, а так ородо күндөр 12ни. Сен кандай, брат, курсак кандай, доске, жакшы элеби? Курсагым жаман ачты, бирдеке жеп жүрбөйлүбү? Ордо кармабайсың, брат. Мен мына курсагым ачат экенин билип, ородого өтүп кетпедимби? Башта мындай съемка учурунда кыйналып каламын деп атам да азыр. Э, жүр анда, курсак тиме болсо. Канча бар сенде, брат? Менде акча жок эле. Кандай Мен акча? сени күтүп атпаймынбы. Менде деле жок да, брат. Анда жүрбөйсүң, Миксия карбайлыбы? Ушунчалык эле ачкансың, брат. Ооба, точно жок. Локация сонун го. Кене, Микуся, э, Микуся, Микуся, токто! Кандайсың, ана? Жакшы, жакшы. Өзүң кандай, ден соолук? Жакшы. Ооба, сенде эмне жаңылык болуп атат? Э, жаңылык жок, Микуся, просто эме болуп атат. Эмне болуп? Мындай фон болсо берип турчу. Э, койчу, кечке эле сурай бересиңби, уялсаң болобу? Э, бул операторго, мага эмес. Мен го ордом, бул тамак аш деп, питание жегенге мындай ачка экен бала. Э, тамак болсо эртерээк айтпайт белеңер? Таштап салбадыңбы тамакты? Э, Эржан, э, берчи, мен кармап турайын, жүдөбөй жакшылап жеп алчы, удобныйраак. Кийин кел, мага камераны бер. Эй, могу бут кийимиң эмне дейт? Баягы эле айтпадым беле, нормальный кийин деп? Э, жок, бул нормальный эле го, Микуся, койчу. Мындай спортивка менен эме, классика, это на стиле деп коет да. Каяктан на стиле, кичине окшоштуруп дейсиң. Э, Микуся, мендеги эмечи, ыр бар эмес беле менде, билесиң да, «Катта, катта, катта аман» деп. Ошону жазыш керек болуп атат, клип тартып, мындай профессионалдуу чыгыш керек болуп атат. Жардам берчи, пожалуйста. Ие, мен менеджермин да, сага кичине профессионалдуу жардам керек го. Профессионалдуу, э? Эмне кылабыз эми анан? Эй, жана Самат Төлөтбаковду тааныйсыңбы? Азыр «Асман» деген бир проектте жюриде отурат го. Ар кандай могу каверлер жазып атат ютубта. Каверлери барбы, э? Кандай, кандай? Мындайлары бар да, могу сонун ырларды жаздырып атат, каверлерди ырчылар менен. Мындай просмотру да көп болуп атат да. Сен байкап көрбөйсүңбү карап? Э, бул 1,5 миллион болгон турбайбы? Ооба. Э, ушу менен иштешип көрбөйсүңбү? А барбы сенде мындай тааныш эмеге? Конечно, тааныш болбосо эмес, айтат белем. Э, давай анда, бербейсиң номерин? Давай, как раз бирге дуэт да жаздырасыңар, может. Э, Да. чалып, э. Э, кичине ырдап, талантыңды көрсөт. Ооба, мен Микусядан десем эле барат экен да. Конечно. Иштеп болгон турбайбы, эзике? Иә. Иштеп болгон турбайбы дейм. Ооба да. Конечно. Э, эмне болуптур, э, тамагы кандай Э, экен? Микуся, рахмат, э, тамагың сонун болуптур. Аш болсоң. Айтып турсаң. Эмкиде тамак ыртарды айтып тур буга. Жакшы эле тамак. Жактыбы? Эй. Бирок сенден сонун звезда чыгат, э, билесиңби? Красавчик болосуң, красавчик. Звезда болуп калганда унутуп койбо, эң биринчи эле, биринчи жардам берген адамдарды таштап. Так, эме, унутпайсыз, бирок сен да бизди унутпай жүргөнүңө рахмат, апа. Ырчылар ушундай, э, продюсерлерин кидать этип эле. Э, Бул мен продюсер эмес, бул менин менеджерим. А, менеджер. Менеджер, билесиңби, эмне кылат? Жок. Флешка эле салып турат тойго барганда. Эй, монун баарын ким кылды сага? А бул төлөйбүз, буюрса беребиз. Английский. Самат байке, жолугабыз азырчы. Мындай жакшылап тарт, макулбу? Хорошо. И не смогла до конца прям раскрыть и показать свой голос. Вот. Но зная то, как ты поешь, Берели, байке. Сөз хорошо, давай, жакшы, аман эсен, давай, жакшы. Алейкум, кандайсың, жакшыбы? Жакшы, байке. Алейкум, кандайсың, жакшы. Бул эмне? Бул менин оператор, байке, көңүл буруп албаңыз. Бул бизди тартып турат, мен жөнүндө сериал тартып атат азыр. А, да? Да. Типа лайвблогпу? Кел, кел. Айдын Триллион, анан биз жакында Айдын Триллион. Триллион. Айдын Триллион. Келгеним себеби тиги жумуштар менен келдим. Мен дагы бир мындайча айтканда жаңы чыгып келатам да. Кандай жаңы чыгып келатам, бир саат болуп чыгып келатканымачы. Бир саат. Анан мындай бир Анан? Микуся мага айтты эле да, сизде Самат байкеге барып, профессионал депчи мага. Микуси чалды, мага чалды. Профессиональный жардам керек, байке, мындай айтканда, профессионал бирөө менен иштешейин деген, байке. Кандай кылсак болот? Жакшы бир клип керек, жакшы бир хитовый ыр керек, албетте. Анан кийин бир где то 3-4 айда жагы бир эки үч уда бир хит ырларды чыгарып салсаң, ошондо атың таанып калышат да, билип калат. Байке, негизи могу хит эмне болгондо хит болот, байке? Эмне рецепттер барбы же кандай? Эми рецепттери деле жок, мен өзүм билбейм, чын айтайын. Мен деле кыйраткан деле хит ырларым жок. Бирок биз Кыргызстанда, мисалы, хит под ключ, ну, азыркы учурда где то бир 1000 доллардан тегерек. 1000 долларың бар болсо, келесиң, байке деп туруп эле 1000 долларын таштасаң, сага бир сонун бир жакшынакай бир хит чыгарып беришет. Дагы бир жакшы нерсеси, эгерде эми сен үнүң кандай негизи? Менин үнүм тенор. Тенорбу, э? Жакшы. Баритон. Жок, тенор болсоң, баритон боло албайсың. Бир ырдап бербейсиңби мындай акапельно бирдемке? Азыр эле ырдап берейинби? Ырдап берчи. Так, мен жаңы ыр жазып атам, байке. Анан ырдап берейин анда. Катта, катта, катта маң, дымда, дымда, дымда маң, сендей таттуу болот дайыма, кандай гана тамак жасасаң. Жакшы. Катта, катта, каттамаң дейсиңби? Каттамаң. Каттамаң. Сенин каттамаң, сен. Каттама, тамак жөнүндө турбайбы. Негизи шоу бизнесте, ырчылыкта оригинальность бул биринчи нерсе, идея, оригинальность. Андан кийин, албетте, үн керек. Эми үн жагынан бир аз иштешиң керек, вокал баягы сабактарын алсаң болот. Ошол 1000 долларга бир жакшынакай аранжировка кылып туруп, под ключ кылам десеңчи. Экинчи вариант, кааласаң, үнүңдү ошол эле биздин Мирбек Атабеков досубузду сураналы, 1000 доллар дагы үстүнө берели, сенин ордуңа ырдап берсин, кичине өзгөртүпчү үнүн. А сен болсо просто оозуңду ачып кой. Кандай дейсиң? Мисалы, 2000 долларга бир мындай бир сонун бир ыр под ключ кылсаң болот. Бекер болбойбу бул нерселер, мындай тааныш аркылуу? Эми бекер оокат жок да, эми, айланайын, эми бекер оокат От души болбойт да. Байке. Жок, от души чай, кофебиз бар. Анан бирок ыр бур эми бул деген акча керек, ага бюджет керек. Түшүнүктүү, байке, түшүнүктүү. Офисиңер аябай жакшы экен, байке. Рахмат, рахмат, жакшы. Өзүңүздү көп жылдан бери билебиз, байке. Аябай сыйлайбыз. Терезеңиз да жакшы экен, байке. Ачып көрбөйлүбү терезени, кандай дейсиз? Таза аба киргизип бияка. Терезени ачып көрбөйлүбү? Ачып көрөлү, эмнеси бар экен терезе? Байке, тиги эки жигитти көрдүңүз да, ошол менин балдарым. Менен чогуу келген. Анан эгерде алар азыр ыр жөнүндө, бир ушул бир акча жөнүндө маселени уга турган болсо, өтө капа болуп калышат да. Эмне дегенди турасың? Коркутайын деп турасың мени? Жок, андай деле эмес. А эмнеге көргөзүп атасың бул жигиттериңди? Эми келди, азыр ушул маселе кандай, мындай бир акча менен чечилсе, алар үчүн жакпай калышат. Вроде өзүң мындай жакшынакай эле мындай жигит экенсиң да, келгениң мындай сый урмат көргөзүп, жакшынакай келип, анан аягында ушинткениң туура эмес го дейм менин оюмча, инем. Сенде операторуң деле ошондойбу? Жок, оператор жакшы. Жакшынакай эле жигитсиңби? Ошон үчүн, жигиттер, мындай, сен намегиңди түшүндүм мен. Мага жардам сурап келдиң. Анан келгенде дагы ушинтип мага тиги ар кандай бандиттерди көргөзүп, ызы токтот. Мен бул период начага эле өткөм, бирөө коркута тургандай, түшүндү? Хорошо, байке, ладно, макул. Давай. Все. Мындан кийин көрбөйүн сени. Эмнеге болбойт дейби? Болбойт дейт го. Серьезно? Я что-то не понял. Что, типа 90-е, что ли? Рэкет, что ли? Я не понял вас. Что Жок. попутали? Жок, байке, токтоңуз, жындемей туруңуз. Андай эмес, биз өзүңүз, сиздин эле досуңуз болуш керек, Өмүрбек Бабажановдон келдик. Сизге жардам берет деди. Ай, айтпайсыңар сразу эле Өмүрбек байкеден деп эле айтпайсыңар. Өмүрбек байкең эми менин братым болот да, эми айтпайсыңбы сразу эле? Эмне коркутуп, анан тиякты көргөзүп, мындай кылып, кичине мындай маскарад кыла бер, сразу айтып койбойсуңбу? Туура эмес түшүндүрүп алыптыр, байке, кечиресиз, кечиресиз бизден. Ай, елки палки, сен мына бир, ай, шоу бизнесте мындай болбойт. Сен шоу бизнеске момундай барбай эле, момундай эле келбейсиң, сразу напрямую эле келип эле, ушундай Өмүрбек байкең браттан келдим деп эле айтпайсың. Менин жакын досум болот, партнерум, илгери иштешкенбиз. Ал деген эми это уважаемый человек в Бишкеке, в Кыргызстане все его знают. Мариночка, привет. Аза. Кандайсың? Алло, Салтуш, кандайсың, алтын, жакшысыңбы? Завтрашнего дня прям очень усиленно позанимайтесь, через неделю у него запись будет. Жакшынакай бир фотосессия кылып берип койчу, менден болсун, мен анан экөөбүз, мы с тобой этот рассчитаемся. Ошолорго бир той пойлорго түртөлү бул жигитти. Менден анда ошол жакшы жардам болот буюрса. Негизи бир клиптин баасы, айткандай эле да, ошол 2,5 миң, 3000 доллардын ортосу. Эми менден болсун, жардам болсун сага, макулбу? Ого, байке, рахмат. Бир жакшы бир хит, анан бир жакшы бир клип, макулбу? Жок, байке, биз эме, өзүңүздүн эле байкебиздин досу экенсиз. Үч ыр. Сүйлөштүк, макул. Өмүкөгө чоң чоң салам айтам, макулбу менден? Достор, азыр үйгө интернеттен ар нерсени заказ берүү өтө оңой жана ыңгайлуу болуп калды. Uno KG приложениясы бул интернет соода борбору. Ичинде ар кандай дүкөндөргө жазылып, кызыктуу акцияларды жана ошондой эле арзандатууларды алсаңыз болот. Баардык кызыктын баары Uno KGде. Жан жаман төгүп атат, э, брат. Еще ондон болуп койгон го. Так, где то 8 болуп калды, кеттик, кеттик. Атың ким? Один триллион. Один триллион. Түшүр. Кай бар? Кай бар? Кай бар? Эржан, Эржан. Эржанбы? А, камерада айтмакчы. Апама салам койсоң болобу? Давай, давай, кайбар, сразу, смело. Апа, Жалал Абад, 97лер. Мен силер мененмин, жигиттер. Пробьемся. Шашпай, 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 нормально, шашпа. Отсюда. Алла ыраазы болсун, жигиттер. Эмес. Операторсуң, брат. Мә, брат, мен байкем бар да. Ага. Аты Жоник. Ал да эме тартат, видео тартат. Бирок чыга албай жүрөт ал. Азыр көп эле чыга албай жүрбөйбү негизи? Ооба. Сен эмне, өзүң эмне, подъемкаларда бийлейсиң же кандай? Жок, брат. Мен негизи деген айылдан келгем да. Үч өрүп кетет. Шаарга жылдыз болоюн деп келгем да. Өзүм күрөңкепти үткөм, брат. Сенен таланттар баалап өткөм да, брат. Туура, брат. Көрдүңбү, брат, нормально бийлейм да. Жакшынакай бой десе бой бар, мурут десе мурут, сакал десе сакал, брат. Любой нерсе бар да, бирок азыр баалабайт экен да, брат. Искусство Кыргызстанда бааланбайт го, брат. Мына мен деле жүрбөймүнбү? Сен кимсиң, брат? Мен ырчымын да, братан. Ой, брат. На, брат. Колдо, колдо. Брат. Мен потанцовка кылып албайсыңбы? Потанцовка? Потанцовка. Братан, менде акча жок, каяктан Эй, тура? жигиттер, сом кереги жок, жигиттер. Эме, сэндвич и эме, суу. Все, жигиттер. Самат байке айтпадыбы, бир звонок го там, бир звонок. Все, все, все. Связь, связь, брат. Катуу, катуу. Ушакпы, э? Кирелиби? Все, все, все. Салам алейкум. Салам алейкум. Тиги эме, Самат байке чалды силерге, Дөөлөтбаков. А, ооба, сен эме, Азим белең, начинающийчи, э? Один триллион. Жок, начинающий эмес, мен уже почти звезда езжу да. А мына бул ким? Бул оператор. Личныйбы? Ооба, оператор. Таза эле блатнойсуң го. А булчу ким? Бул эме, менин подтанцовкам аты. А, все, все, Кайбар, жок, кандай кылат? Өзүң эмне жөнүндө көрөйүн? Да, баягы эле, братан, банальный эле мындай. Ништяк, ништяк. Бир байкайынчы. Бизде флешка деген тема жок, бирок ушул кагазга жазып алып дептир да. Менин подтанцовкам. Э, бул Атабековдун ыры го? Жок, братан, эмети мындай. А, эметейинби? Текст айландырсаң. А, базар жок, базар жок, жарат, жарат. Жаздырабы? Мощный, мощный. Катта, катта, каттамаң, дымда, дымда, дымдамаң, сендей татуу болот дайыма, кандай гана тамак жасасаң. Жо, братан, кандай болду, нормально болдубу? Э, все, ништяк. Сен ырды айтып турбайсыңбы? Кыжалат болбогула, главное. Азыр женский бэк вокалдан кошуп коем. Үнүңдү обработка кылып берем. Эми биз, өзүң билесиң да, биздин эстрадалар ушинтип эле жашап жүрбөйбү. Только эми Самат байкеге айтпагыла, макулбу? Все, все. Все, все, братан, эми ошондо канча күндө даяр болуп калат? Эми 1-2 күн максимум. 1-2 күн, э? Все, анда уктатмай жок да, келе. Конечно. Все. Всё, давай. Көрүштүк да. Давай. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, Самат, жакшыбы? Жакшы, жакшы. Азыр мен кайра чалып коем. Каназбеке, жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы баары? Шүгүр, шүгүр, акырын акырын. Өзүң, Самат, кандай, жакшысың? Рахмат, жакшы. Карантинде кантип атасыз? Жүрөбүз акырын акырынан, баягыдай эле, акырын акырын, кудай. Жеңеше жакшы элеби баары? Балдар чоңоюп атабы, байке? Жакшы. Жакшы. Биз өткөндө баягы биздин жумуштар боюнча Таласка барып келдим. Жакшы. Барып бүтүрүп келдим иштердин баарын. Буюрса, баягы ушул айылдаштар салам айтып атышат, ошол баары жакшы, биз иштеп атабыз. Анан өткөндө ушул как раз отчетун тиги балдарыңыздарга айтып койгом, сизден келген турбайбы, баягы келди го бу жигиттер. Токто, Самат, кайсы баланы? Мен эч кимди жиберген эмесмин. Баягы эмечи, ырчы бала, мындай чачы тармал, Азим деген, мындай эмеге козго окшогон жигитчи. Жок, адашып атасың, меники андай балдардан жок. Эгерде мен бирөөнү жиберген болсом, мен сөзсүз түрдө өзүм чалам, андан башка билесиң. Так, жанында бир эки жансакчы болуп, бир эки жигит жүрдү эле, сизден көргөндөй болуп атам, алар эмеспи? Жок, адаштырып атасың, мен эч кимди жөнөткөн эмесмин. Ай, блин.